Салам, атым Эсенбек, менин жашым 20да, мен Турцияда окуйм. Мен көптөн бери ушундай элге сүйлөп, влог тартсам, өзүм билген нерсени эл менен бөлүшсөм, өзүмө жаккан нерсени элге сунуштасам, эл менен тыгыз байланышта болсом деп кыялданчумун, ниет кылчумун. Ошол ниетим бүгүн ишке ашкан окшойт. Бүгүн бул биринчи влогум. Көптөн бери тарткым келип, каалоонун аздыгынанбы же күчүмдүн жетпегениненби, билбейм, тарта алган жокмун. Бүгүн комнатада эч ким жоктугунан пайдаланып тартып атканым ошол. Достор, менин каналымда сиздер эмнени тапсаңыздар болот? Сыртта кантип окусак болот? Мен, мисалы, Турцияда окуймбу, Турцияда кантип окусак болот, кантип келсек болот, кантип жашасак болот, кандай кыйынчылык, кандай жеңилдик, кандай жакшы жашоо, кандай жаман жашоо бар, ошолорду билсеңиздер болот. Чынында уялып атам, кантсе дагы баштап алдык, бисмилля деп. Ошол, достор, мени менен чогуу болгула, мага катталгыла, достор менен бөлүшкүлө. Мындан кийинки видеолор кызыктуу, сапаттуу болушуна болушунча күчүмдү жумшайм. Бул эми саламдашуу болду, как ошондой эле. Ошол, мен үчүн дуба кылып, мени колдоп, мага ийгилик каалап коюңуздар.